Саламатсыздарбы, эфирде жогорку кеңештин басма сөз кызматы тарабынан даярдалган күн тартиби программасы. Бүгүн пленардык жыйында билим берүү жана илим министри Каныбек Исаков, президент Сооронбай Жээнбековдун катышуусунда ант берди. Андан соң эл өкүлдөрү мектептерде балдардын тамактануусун уюштуруу жөнүндөгү жаңы мыйзам долбоорун кызуу талкууга алышты. Анда эмесе алдыдагы 10 мүнөттө мына ушул маселе боюнча депутаттардын пикирин угуп көрөлү. Негизинен бизден эң көйгөйлүү маселе бул мектептерде окуучулардын тамагы. Биз ошол бөлүнгөн акча бир баланын күнүмдүк баягылы организмине ала турган тамагына, калориясына, сапатына, ошонун көлөмүнө көңүл буруу менен ошо мыйзамга өзгөртүү киргиздик. Анан тышкары бюджеттен ошо жетиштүү акча убагында которулуу боюнча да көп суроо талап коюп атабыз. Бирок мыйзам кабыл алса биздин окуучулар, биздин келечектеги муундар жакшы билим тарбия алуу менен өздөрүн ден соолугунда керектүү витаминдерди убагында алат деп ишенем. Тазабек Икрамович, айтсаңыз мына мектептерде балдарга тамак уюштуруу боюнча бизде кандай деңгээлде уюштурулуп атат, ушу канааттанасызбы? Негизи тамактандыруу маселеси бул жакшы нерсе да. Бул маселени да биз башында билесиздер көтөрүп чыгып, ысык тамакты сөзсүз түрдө мектептерге берүү боюнча да бир топ маселелерди көтөрүп, муну киргиздик. Эми эң негизги маселе бул жерде ошо тамактын кандай ушулардын сапаты боюнча бир сөз болуп атат да. Ошондо баягы тендерге койгондо арзан же болбосо мындай балдарга бир зыян келтире турган продукцияны ошондой киргизип тендерди утуп, анан балдарыбызды уландырган бул өтө туура эмес да. Ошондуктан мен бул жерде буга чейин да сунуш бердим комитетте. Бүгүн дагы протоколдук тапшырма бердим. Биздин Кыргызстандагы мектептерде тамактандыруу үчүн биздин Кыргызстандан өндүрүлгөн продуктуларды киргизүү. Мына ушуга эле ушунда кандай бир чечим чыгарып, токтом чыгарып коюш керек. Мына ошон менен гана алып барса өзүбүздөн чыккан майлар колдонулат, өзүбүздөн чыккан ошол эле фасоль, картошка дегендей баардыгы өзүбүздүн производство болот эле да. И балдарыбыздын ден соолугу бекем. Биз өзүбүз билебиз Кыргызстанда эң бир ушундай бир сапатынан эң мыкты баардыгы өзүбүздөн чыгат. И арзан дагы болот. Мына ушул нерсени мен сунуш бердим. Толук биздин Кыргызстандан өндүрүлгөн продуктылар гана колдонулсун дегенде. Андан сырткары тамактанган жерде сөзсүз түрдө тазалык керек. Көп интернеттерде, интернет булактарында же болбосо көп мектептерде бүгүнкү күнү ажатхана, туалет өтө бир акыбалы начарда. Мына ушуну мен тез аранын ичинде ушуларды тез аранын ичинде мына оңдоп, түздөп шарт түзүү маселесин көтөрдүм. Ошол жерде сөзсүз түрдө суу агыш керек ажатканада. Ага эч кандай деле кыйынчылык кетпейт, же болбосо ошол жерде суу агып турат дегендейчи. И ошол жерде колун жууганга ошол жерде сабын менен колду жууй турган сөзсүз түрдө болуш керек да. Эң негизги маселе ушул. Анан биз балдарга тамак берип атабыз, ал жактын тазалыгын сактабай келгенден балдардын биздин келечегибиз болгон балдардын бизге эң биринчи ден соолугу керек да. Ден соолугу болсун деп биз ысык тамак берип атабыз, анан ажатканан акыбалы анандай начар болуп турса бул өтө бир мындай туура эмес болуп калат да. Ушул маселе боюнча мен өкмөткө биздин протоколдук тапшырманы бердим, тез аранын ичинде ушул маселени чечип берүүнү. Билим берүү уюмдарында окуучулардын тамактануусун уюштуруу боюнча жаңы мыйзам долбоору кирип жатыптыр. Ушул мыйзам долбоорунун өзгөчөлүгү тууралуу айтып берсеңиз. Бул жаңы мыйзам. Бул жаңы мыйзам жаңы редакцияда кабыл алынып атабыз, ушул сунуш бердик. Анткени мурунку мыйзам бүгүнкү жашоого уже жооп бербей калган. Анткени ал жерде булочка менен чай же сүт деген көрсөтүлгөн. А кээ бир мектептер, кээ бир айыл өкмөттөр мисалы үчүн жардам берип, аларга 7 сомдон тышкары дагы 7 сом кошуп ысык тамак жасаса, кээ бир учурларда эсептөө палатасынан мындай бир актылар жазылып
бул туура эмес, мыйзамга каршы, анткени мыйзамда чай менен булочка деп көрсөтүлгөн дегенге такабар чыккан. Ошондуктан биз болсо ушул ысык тамак деген түшүнүктө киргизип жатабыз. Андан тышкары бул мыйзамдын маанилүүлүгү биз болсо жалпы ушул 2000 мектебибизге ысык тамак келсин деп атабыз. Бүгүн мисалы үчүн 1375 мектепте болсо, дорожная карта чийип туруп, биз болсо ошол бардык мектептерге сөзсүз түрдө 1-4 класстын окуучуларына ысык тамак болсун деп атабыз. Буга чейин миңден турган ар кандай жанагы блюдо десек болот, ошолорду иштеп чыкканбыз. Бул жерде дагы Россия тамактануу институту дагы жардам берип, бизден партнерлор жардам берип, жакшы бир меню иштеп чыкканбыз. Ошол акчага кандай-кандай тамактарды жасаса болот. Именно жанагындай балансы болгон тамактар. Балдарга керектүү витаминдерди камсыз кылган тамактар деп. Ошондуктан мен ойлойм, бул мыйзам жакшы прогрессивдүү мыйзам болду. Андан тышкары пришкольное хозяйство деген мектеп чарбасы деген түшүнүк киргизип атабыз. Көмөкчү чарба деген? Ооба, көмөкчү чарба, анткени кээ бир мектептерде айыл өкмөттөр жардам берип 1 гектарга чейин жер беришет экен. Ал жерге алар болсо ошол бир кээ бир нерселерди айдап, өздөрү колдонуп ошол тамакка. Ошондуктан муну баарын тең мыйзамдаштырып атабыз. Эмки жолу мындай башкаларга дагы кичине мындай бир стимул болсун депчи, ошондойлорду ачып, анткени балдардын тамактануусу именно ушул мезгилде абдан маанилүү. Азыркы күндө жан башына канча сом күнүнө, анан кийин аны көбөйтүү планын барбы? Азыр бүгүнкү күнү 7 сом бөлүнөт. Айрым муниципалитеттер, мисалы үчүн Бишкек шаардык мэриясы кеңеш менен биргеликте алар дагы 7 сом кошумча беришет. Кээ бир мен азыр так санын айта албайм, бирок кээ бир айыл өкмөттөрдө дагы ошо 7 сомго дагы кошумча 5 сом, 7 сом кошуп эметкен учурлар бар. А кээ бир мектептерде эми буфет боюнча шарттары жок мектептер жана мен айтып атпаймынбы, дагы 1000ге жакын мектебибиздин шарттары жок деп. Аларда мындайча айтканда буфетный тамак болуп атат. Ошо булочка, чай же болбосо сүт. Вот аларга дагы ошол дорожный картага ылайык баарына ысык тамак кирсип, жабдуулар менен камсыз кылып, кадимки эле ошол мындай биринчи, экинчи жанагындай ысык тамактар берилет. Депутаттар азыр чет мамлекеттен ташылып алынган продукты колдонулбасын мектепке деп атышат, анан гигиенаны сакташ керек деп атат. Ушул сунуштар эске алынабы? Албетте, гигиена боюнча өзүнчө пункттар бар. Мыйзамда да каралган бул эреже саламаттык сактоо министр, билим берүү министрлиги менен жоопкерчиликте. Жанагы башка мамлекеттен чыккан дегени дагы биз мыйзамга анык көрсөткөн жокпуз. Бирок рекомендация катары, как артыкчылык катары биздин өндүргөн тамак аштарга, продуктыларга басым жасалат. Азыр мына парламент жаңы мыйзамды карап атпайбы, балдардын тамактандыруусун жакшыртуу боюнчачы. Анан биз билгенден бул эл аралык уюмдар ушу тамактанууну уюштуруп жардам берип келишет да. Анан бул мыйзам долбоору ошолорго карата ушундай чыгарылып атабы? Эгер ошондой болсо, кийин бул эл аралык уюмдар кеткенден кийин кандай уюштурулат, кандай уланат деген маселе бар да? Эл аралык уюмдар негизи булар ушундай жана багыт берип коюшат да. Ушул жагыңар мындай ушуну карагыла, биз ушуну жардам берейли, ошону киргизип өнүктүрүп, ошону иштетип баштап беребиз, ошонун финансированиясын көтөрүп беребиз, кийин бюджеттен силер улап кетесиңер деген сөз да. Бюджет улап кете алабы? Бюджет эми улап кете албайт десек болбойт да. Себеби балдардын ден соолугуна өтө моу таасирдүү нерсе да. Эгерде тамак болбосо, мектепте ысык тамак бербес болбосо, анда балдардын жанагы развитиясы да, ой жүгүртүүсү дагы мындай сергек болбой калат да. Алардын изилдөөлөрү бар. Мына ЮНИСЕФтин изилдөөсү боюнча биздин мына союз ыдыргандан бери ошо 28 жылдын ичинде алар качан 26 жылдын ичинде изилдеп көрсө, балдардын ою азайып кетиптир да, салмагы да азайып кетиптир. Бул эмненин белгиси? Бул деген жанагындай жакшы ден соолугуна көңүл бурбаганын негизи да белгиси. Эгерде андай боло турган болсо, андан ой жүгүртүүсү да сергек болбой, материал да усвоивать этпей, тиги отставать этип калып калышат да, конкурентный борьбада калып калышат. Азыр биз дүйнөдө глобальный тенденция кетип атат, человеческий потенциал депчи, экономика эмес. Мурда экономика, анан кийин человеческий потенциал деп. Азыр дүйнө боюнча башта человеческий потенциал. Ошо келерки муунду, ошолорду ден соолукту, билимдүү кылып биз өстүрүп, жакшы билим берип, анан кийин
біздің мемлекетті осыларға тапсырасыз. Осында біздің мемлекет өнігіт. Мына Японияның, Сингапурдың мысалын келтіріп кетсек болады. Анан мына ошол эле ЮНИСЕФ айтат, дүниеде бұл сіздер бірдекен біз ойлоп тауып сіздерге рекомендация беріп отабыз деген ойда болбогула. Дүниеде біз изилдеп келгенбиз. Ошо балага сарпталган 1 сом 7-8 жылдан кийин 14 сом болуп кайтат экен. Биздин экономикага кайтат экен. Ошон үчүн бул экономика тарабынан дагы, ден соолук тарабынан дагы, келечектин тарабынан дагы ошол бул өтө керектүү маселе Кыргызстан үчүн. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүн жогорку кеңештин пленардык жыйынында мындан башка дагы бир нече мыйзам долбоорлору талкууга алынууда. Аларды атай кетсек, дин тутуу эркиндиги жана диний уюмдар жөнүндөгү мыйзам долбоору, жер кодекси, жайыттар жөнүндөгү мыйзам, ошондой эле салыктык эмес кирешелер жөнүндөгү кодекске өзгөртүүлөр киргизилүүдө. Жогорку кеңештин жалпы жыйыны Пирамида телеканалы аркылуу жана жогорку кеңештин кеңеш KG сайты аркылуу онлайн түрүндө чагылдырылууда. Сиздер күн тартиби программасын көрдүңүздөр. Саламатта калыңыздар.